Имамдарга, аалымдарга каршы чыккан ыймандуу болуңуз деген эки жүздүүлөр тууралуу кеп кылайын. Кайсы мусулман аалымга каршы чыкса же мечит имамына каршы чыкса, демек, анда эки жүздүүлүк бар, анда мунафыктык бар. Куран Карим көптөгөн аяттарында жада калса, бир сүрөнүн толук аты Мунафикун, эки жүздүүлөр деген сүрө. Эки жүздүү адамдын эң чоң өзгөчөлүгү өзүнүн имамына же аалымына каршы чыгуусу болот. Мына ушу эки жүздүүлөр тууралуу айтылган сүрөдө, Мунафикун сүрөсүндө, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды Мадинадан чыгарып ийебиз деп, Пайгамбарыбызга каршы күрөшкөн эки жүздүүлөрдүн окуясы айтылынат. Демек, кайсыл адам «Мен имамымды кетирем, мечиттен кетирем» десе же аалымды тынчтык бербей, каршы аалымга күрөшсө, бул анык эле эки жүздүү болуп калат. Куран Каримде мына Пайгамбарыбызга каршы алардын кылган амалы бүгүнкү күнгү аалымдарга же имамдарга каршы кылганына барабар болот. Себеби Пайгамбар салам айткан: «Илимдүүлөр менин орун басарым», — дейт. Бакара сүрөсүндө өтө көптөгөн аяттарында айтылынат. Тавба сүрөсүндө, узун Тавба сүрөсү, көптөгөн аяты эки жүздүүлөргө тиешелүү, мунафыктарга тиешелүү Аллах Тааланын аяттары келет. Мунафык адам өзүнү ыймандуумун дейт, бирок чындыгында алар ыймандуу эмес. Бакара сүрөсүнүн Аллах Таала мунафиктар тууралуу айткан аятынын баштапкысында эле мунафиктар дайым өздөрүн ыймандуудай кылып көрсөтөт, бирок чындыгында алар ыймандуу эмес деп, Аллах Таала алардын ыймандуу эмес экенин Аллах Таала өзү айтат. Эки жүздүүлөрдүн жүрөгүндө оорусу болот. Эки жүздүүлөр чатак, жаман, бузуку, туура эмес ишти кылат дагы, «Мен туура иш кылып атам» деп, өзүнө «Туура иш кылып атамын» дейт, бирок чындыгында андай эмес. Мунафык намаз окушу мүмкүнбү? Эки жүздүү адам намаз окушу мүмкүнбү? Ооба, эки жүздүү адам намаз окуйт, бирок окуган намазы эл көрсүн үчүн болот экенин Ниса сүрөсү 142-аятта Аллах Таала айтат. Эки жүздүү бул мусулмандын ичиндеги эң чоң вирус, эки жүздүүлүк. Эки жүздүү эч качан өзүн капырдай кылып көрсөтпөйт же капыр болбойт. Ал ички дүйнөсүндө эки жүздүүлүк орноп калган, сыртынан мусулмандай эле аралашып, намазга элдер келсе, намазга да келет, жакшы сооп амалдарды кылып койгондой боло берет, бирок анын кылган сооп иштери көпчүлүгү эл көрсүн үчүн болуп калат. Мунафык Аллах жолуна чыкпайт, чыкса да фитна кылат. Тавба сүрөсү 46-аятта эки жүздүү адам Аллах жолуна чыкпайт дейт. Эгер алар чыкса дагы, ошо Алла жолунда жүргөндө эки жүздүүлүгү менен жалаң тополоң, фитна, дүрбөлөң иштерин кылып жүрө берет. Жакшылыкка жамандыкты аралаштыруу бул эки жүздүүлүктөн. Эки жүздүү адам кээде карасаң жакшы иш кылгандай эле, кээде өтө фитна, жаман, бузук иштерди кылып жүрөт. Тавба сүрөсү 102-аятта мына ушул тууралуу айтылынат. Чын ыхласы менен Аллах жолуна көп чыккан, тактап айтканда, Аллах жолундагы эң чоң курбанчылык 4 ай болуп атат. 4 ай Алла жолуна өз ыктыяры менен, бирөө мажбурлабастан, өз ыктыяры менен берип жана Алла жолуна чыгып жүргөн адамда эки жүздүүлүк болбойт, а эки жүздүү адам андай курбанчылыкты кыла албайт. Эки жүздүүнүн тили таттуу болот, жүрөгү ачуу болот. Назар салса, жакшылап сени караса, кароосу сени алдап коет. Эки жүздүүлөр башчылардын алдына барганда, эки жүздүүлөр илимдүүлөрдүн же имамдардын алдына барганда ушунча бир таттуу сөздөрдү сүйлөйт. Анын ошо жамааттын башчысы анын сөзүнө ушундай кулак салып угат, бирок ал жүрөгүндө ушундай жаман ниет болот. Жада калса, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга ушундай жылма сонун сүйлөгөндө, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам эки жүздүүлөрдүн сөзүнү жакшылап тыңдаганы тууралуу Куран Карим аятында Аллах Таала айтат. Бирок ошолор ошол эле учурда Пайгамбарыбызды өлтүрөбүз деп дагы артынан сөздөрдү айтат эле. Артынан өлтүрөбүз десе, алдына келсе, эң жакшы көргөн адамындай сөз кылышат. Эки жүздүү эл бузат. Эки жүздүү эл бузат дегени, бүгүнкү күнгө чейин канча фитналар болду мусулмандар арасында, мына ушуларга эки жүздүүлөрдүн салымы өтө чоң. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам доорунда эки жүздүүлөр Пайгамбарыбызды өмүрүнүн аягына чейин ушундай эки жүздүүлүк кылып кыйнап жүрдү. Пайгамбарыбыз жалпы мусулмандар бөлүнүп калбоосу үчүн аларды бөлүп койгон жок, бирок ушу мусулмандардын арасында жүрүп, эки жүздүүлүгү менен Пайгамбарыбызга өтө кыйынчылыктар жеткирди. Бүгүнкү күндө атактуу Чубак ажыбыздын муфтияттан кеткен күнү, Абдышүкүр, ошондой эле Максат устаз, башка чоң чоң аалымдарыбыз баары бир жакшы иштерден кетүүсүнө ошо эки жүздүүлөр чоң тиешеси бар. Ошолордун эки жүздүүлүгүнүн себебинен ошондой фитнага. Аалымдарыбыз калган. Кыргызстан боюнча 3000ден ашык имам болсо, мына ушул имамдардын экөөнүн биринде имамды кетирели деген жамаатынан фитналар чыгат. Мына ошол имамды кетирели деген фитна чыгаргандар, булар эки жүздүүлүк кылып аткан адамдар болот. Эки жүздүүлүк тууралуу Куран аятында ушунчалык көп аяттар бар. Эгер эки жүздүүлүк тууралуу мен Курандан кенен билем деген адамдар болсо, Бакара сүрөсү 8-аяттан 12, 20-аятка чейин, 204-аяттан 206-аятына чейин, аялдар, Ниса сүрөсүнүн 38ден 39, 60-аятынан 68ге чейин, 88ден 90-аятына чейин, 138ден 148-аятына чейин, Анфал сүрөсүнүн 49-аяты, Тавба сүрөсү 46дан 51, Тавба сүрөсү аягына чейин эки жүздүү мунафиктардын мусулмандарга кандай кыйынчылык жеткирген, пайгамбарга кандай каршы иштер кылган, ушул тууралуу баяндалган. Ахзаб сүрөсүндө, Фатах сүрөсүндө, Хадид сүрөсүндө, Хашр сүрөсүндө эки жүздүүлүк тууралуу айтылган аяттар. Андан сырткары эки жүздүүлөр деген Мунафикун сүрөсүндө эки жүздүүлөрдүн өзгөчөлүгү айтылат. Эки жүздүүнүн 50үсүнөн билимдүүнүн бирөөсү артык десем, бирөө кантип билимдүүлүктү эки жүздүүлүк менен байланыштырдым дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга эки жүздүүлөр кандай каршылык кылып күрөш көрсөткөн болсо, билимдүүлөрдүн устазы болгон, бүткүл дүйнө жүзүндөгү билимдүүлөрдүн башында турган мугалими болгон пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам «Менин мураскорлорум аалымдар» деген. Мына ошо бүгүнкү күндө аалымдарга эки жүздүүлөр ушундай каршы чыгып, жек көрүп, аларга каршылык кылып күрөшүшөт. Демек, эки жүздүүнүн 50үсү эмес, балким миңинен дагы илимге амал кылган, өмүрүнү илим жолуна арнаган, илим менен алек болгон илимдүү билимдүүнүн бирөөсү гана артык болот. Жети баштуу аждаһардан эмес, эки жүздүү адамдан этият кылып жашаган. Андан коркуунун кажети жок, бирок этият кылгыла, жети баштуу аждаһардан дагы эки жүздүү адамдын коркунучу көбүрөөк, андан көбүрөөк этият кылуу керек. Ушул эле учурда эки жүздүү эки жүздүүлүгүнөн кайтып, катачылыгын мойнуна алып, ыйман жолуна бекем болуп, оңолуу жолуна түшсө, Аллах Тааланын тобо эшиги ачык. Мына ушундай чоң коркунучтуу жаман эки жүздүүлүктөн арылып, ыймандуулукка бекем болууга ар бир мусулман аракет кылуубуз керек. Эки жүздүү адам намаз окуп, орозо тутса дагы, эң сонун соолук иштерди аткарса дагы, сүйлөгөн сөзү жалган болсо, аманатка кыянат кылса, убада кылып, убадасына бек турбаса, демек, анык эки жүздүү дейт пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадисте. Мына ушул эки жүздүүлүк сыпаттардын көпчүлүгү табылып калган учурда адам анык эле эки жүздүү болот. Эгер кайсы бир адамда бул сыпаттардын баары жок болуп, бирок бир сыпат же эки сыпат эки жүздүүлүктөн болсо, ал адам мунафик деп аталбаган менен, эки жүздүүлүк сыпат мында бар экен деп айтылынат. Аллах Таалам баардык ыймандуулардан эки жүздүүлүк, нифак деген сыпатты жүрөгүбүздөн алып, баарыбызды чыныгы такыба, ыймандуу инсандардан кылсын. Атышкүл деген эме канчадан бери келатат? Түшкүс аалым да, укмуш аалым Атышкүр деген. Атадан. Эй, Атышкүрдүн толуп артында. Күнөөкөр болгум келбейт. Зинакарын. Мезгил, убакыт өткөн сайын ошого жараша жаңыланып. Учурдун талабына жооп бере турган. Ооба. Булар А бул качанкы? Абдышүкүр, Максат. Качанкы аалымдар булар? Булар эмес, булар о илгерки адамдарга сабак өтө турган адамдар булар. Азыркы Адырайсаң, адырайыңа адырай, чадырайсаң, чадырайыңа чадырай, акырайсаң, акырайыңа акырай, чакырайсаң, чакырайыңа чакырай, мага салмак мандаш болуп бакырай, бакырганга эмне болду капырай?